Эгерде сиз алтынчы класстын окуучусу болсоңуз, анда менин WhatsApp аркылуу өтүлүүчү онлайн курсума катталсаңыз болот. Ал үчүн менин WhatsApp номериме кайрылыңыздар. Менин WhatsApp номерим 0702 300 339. Жөнөкөй жана курама сандар. Жөнөкөй сан деп бирге жана өзүнө гана бөлүнгөн сандарды айтабыз. Мисалы, 2. Бул сан бирге бөлүнөт жана өзүнө гана бөлүнөт. Дагы бир мисал, 3. Бул сан да бирге жана өзүнө гана бөлүнөт. Башка бөлүнүүчү сандары жок. Ошондой эле 5, 7, 11, 13, 17, 19 жана башкалар кирет. Курама сан деп экиден көп бөлүүчүсү бар санды айтабыз. Мисалы, 4. Бул сан бирге бөлүнөт, экиге бөлүнөт, төрткө бөлүнөт. Башкача айтканда, экиден көп бөлүүчүсү бар. Дагы бир мисал, 6. Бул сан бирге бөлүнөт, экиге бөлүнөт, үчкө бөлүнөт, алтыга бөлүнөт. Демек, бул сандын төрт бөлүүчүсү бар экен. Бул да курама сандардын катарына кирет. Ошондой эле 8, 9, 12, 14, 15, 16, 18 жана башка сандар курама санга кирет. Эскертүү: бир саны жөнөкөй да, курама санга да кирбейт. Эми сиздерге тапшырма: төмөндө турган сандардын арасынан жөнөкөй сандарды өзүнчө, курама сандарды өзүнчө жайгаштырыңыздар. Ал үчүн сиздерге 30 секунд убакыт берилет. Эгерде видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө класс басыңыздар жана каналга катталып, коңгуроону жандырууну унутпаңыздар. Эгерде суроолор болсо, комментарийге калтырыңыздар.